Ассалому алейкум, Машина Кейдж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Ушул унаа сатылууда: Mercedes Benz C класс, 202 кузовда, оң руль, 1995 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,2, бензин, коробка автомат, төрт дөңгөлөгү тең кышкы, ушундай куюлган дисктерде, протекторлору жакшы абалда. Так, салонун көрсөтөйүн. Төрт айнек тең электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр, жылуу функциясы дагы бар. Климат да экен айтмакчы, жакшы, бир зоналуу. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар. Аркаңкы орундуктары. Так, домкрат бар, огнетушитель. Бул жагында эки домкратты көрүп атамбы, запаска бар экен. Плита мотор. Мынакей, моторун отсек жагы, плита мотору дейт. Мынакей, Bosch ABS системасы. Эми маалымат кагазы турат, ушул жактан окуп сиздерге айта кетейин эң негизги маалыматтар. 1995, 2,2, коробка автомат, оң руль дедик. Баасы 230 миң сом деп атат. Алмашуу жолу да бар деп жазып койгон. Дэу Матиз унаасынабы? Абалы жакшы, автомат, Матизге алмашуу жолу бар дейт. Матиз 2. Ээсинин байланыш номери 558 94 94 97. Толук маалымат ушул унаа жөнүндө өзүңүздөрдө суроолор пайда болсо, айтылган номерге чалып, ээсинен маалымат алып алсаңыздар болот. Айта турган сөздөр жокпу башка? Жок, болду. Биздин канал аркылуу да ушинтип унаа базарында туруп алып сатыңыздар. Биздин байланыш номер жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.